Бекем кучактайм. Алмазбек Атамбаев Анвар Артыковко кат жазды. Өлкөнүн мурдагы башчысы тарапташтарын ушактарды унутуп парламенттик шайлоого даярдык көрүп баштоого чакырды. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев Жогорку Кеңештин депутаты КСДПнын төрагасынын милдетин жаңы аткарып баштаган Анвар Артыковко жана өзүнүн тарапташтарына кат жазды. Катта Атамбаев Артыковту партиянын башчылыгына келиши менен куттуктап, тарапташтарын болсо жаңы төраганы колдоп, ошондой эле парламенттик шайлоого даярдык көрүп баштоого чакырды. Каттын сүрөтүн Facebook социалдык тармагында мурдагы президенттин уулу Сейит Атамбаев жүктөгөн. Абактагы Сатыбалдыев менен Абазовго салык салынып, закрывашкага кирип кетиштиби? Номер 47-чи колонияда отурган Жантөрө Сатыбалдыевке 500 000 доллар салык салынды. Түрмө эрежесине ылайык отурган адамдар даражасына, чөнтөгүнө жараша, абшакка акча ташташары айтылып келет. Өзгөчө маслоократтардын шору кайнайбы? Уагында алганыңды, байлыгыңды ачыкка чыгарышың керек. Алдасаң же моюн толгосоң, ал жерде эч ким эркелетпей катаал жаза күтөбү? Ошондой эле номер 27-чи колонияда күн кечирип жаткан Салайдын Абазов 200 000 долларга жыгылып, көрсөтүлгөн сумманын жарымын төлөп берүүгө сөз бергенби? Ал эми Сапар Исаковду түрмөлөрдүн шефи Мелис Турганбаев крышевать этип уактылуу эч кимге тийгизбей атканы ырасбы? Саясий элитанын тар чөйрөсүндө булар боюнча кеп кызып аткан соң биз суроо иретинде жолдоп койгон гербезибиз, деп жазат Азия Ньюс. Исхак Масалиев. Ташиев менен Келдибеков ата журттан чыгышса партия чачырап кетет. Россиялык саясаттануучу Александр Кынев Кыргызстандагы партиялык системанын жок экенин баса белгилептир. Сиздин көз карашыңыз кандай? Башка партияларга карата туура эле, бир гана коммунисттер партиясына тиешеси жок. Себеби биз бийликте эмеспиз, четте турабыз. 2-3 миңдей активдүү мүчөлөрүбүз бар. Алардын баары идеология менен байланышкан. Ал эми калган партиялардыкы жеке адамдын атына байланыштуу. Андыктан вождизм деген негизи туура эле. 260-тан ашуун партия бар. Мындайча айтканда, ар бир аты чыккан саясатчынын партиясы болуп атат. Ал эми идеологияга негизделген. Программасы бар партиялар саналуу эле. Партиялык курулуш эми башталдык десек жаңылбайбыз. Далестема курулбаса, анда эгемендик алган жылдар бөдө кеттиби? Биз кыйшык жолго түшүп алдык да, кичинеле саясатка аралашсаң эл менен жакшымын деп ишенип алат экенсиң. Кызматтан кеткенде же депутаттыктан кеткенде эле партия түзө коюшат. Партиянын негизги уюткусу колдоочулары, достору же туугандары болот. Андыктан Кынаев туура айтат. Мисалы, Атамбаев кетти эле КСДП эмне болду? Эгер Камчыбек Ташиев менен Ахматбек Келдибеков кандайдыр бир себеп менен ата журттан чыгышса, аларда чачырап кетишет. Бийликте болгон Алга Кыргызстан, Ак Жол, КСДП партияларынын тагдырын карагыла. Лидери жок, партия да жок. Бул эми мактаныш эмес, жалгыз гана коммунисттер партиясынын программасы, баалуктары бар. Бирок биздин партияга деле Апсамат Масалиевдин аты чоң колдоо болчу эле, азыр деле ошондой. Сиз азыр депутаттыктан кетпедиңизби? Эмне менен алек болуп атасыз? Азырынча дыйканчылык эле, башка ишим жок. Өзгөчө кырдаал бүткөндө коммунисттер менен жолугушуп шайлоо боюнча пикир алышабыз, акылдашып көрөбүз. Булак Азия Ньюс. Бакиев жок кыргыз эли бир тыйынга турбаган барксыз эл болдук. Facebook социалдык тармагынын колдонуучусу Шамурза Борукулов Курманбек Салиевич Бакиев тууралуу билдирүү жазып чыкты. Анын билдирүүсү төмөндө өзгөртүүсүз берилет. Бакиев кетип эмне өзгөрдү деп эмес, Бакиевди кетиришип Атамбаев, Отунбаева, Текебаев баш болгон убактылуу өкмөт келип эмне өзгөрдү деген суроо коюлса туура болмок. Себеби Бакиев кеткенден кийинки бардык кесепеттерге ошолор күнөөлүү да. Бакиевди кетирген күндөн баштап бизде мыйзам иштебей калды. Отунбаева, Атамбаевтар мыйзамды тепсеп жатса, башкалар карап турат беле. Ансыз деле илгертеден көп деле мыйзамды тогото бербеген эл элек. Атамбаевди ээрчип бир жолу ыштаныбызды чечип башыбызга кийип алдык. Бакиев светти өчүрсө да, тезектер десе да, кыскасы эмне иш кылса да, кыргыз элин карыз кылбайын деп ойлогон. Датка кемин иштери башталып калган эле. Кытайдан карыз албай, андан көрө өзүбүз убактынча кыйналсак да, өз күчүбүз менен куралы деп эконом кылган. Карыз жаман нерсе экенин, карыз карызды тарта турганын түшүнгөн Бакиев. Бакыйган кез куруп, ошол эле убакта Акаевден калган карызды азайткан азаматты жакшы дештин ордуна жерге киргизе тебелейбиз.
Бакиев кетип инвесторлор тып токтоду. Себеби жалган сүйлөп басып жүргөн. Өз элинин байлыгын кол салган Атамбаев деп президент башкарган өлкөгө кайсыл башын жоготкон инвесторлор келсин. Ошонун натыйжасында мигранттардын саны 3 эсеге көбөйүп кеткен. Бакиев кетип Кыргызстан эң аброю төмөн байкуш өлкөгө айланды. Муну сыртта жүргөн биздей мигранттар жон терибиз менен сезип жатабыз. Орусиянын кайсыл жеринен жаман окуялар, жагымсыз көрүнүштөр, мыйзам бузуулар, тополоңдор болсо, ошол жерде Кыргызстандын аты аталат. Бакиевдин убагында коңшу өзбек, тажиктерге салыштырмалуу башыбызды бийик көтөрүп жүрчелек. Бакиев жок, Отунбаева окшогондор өрдөк жокто чулдук бий болушуп, каалаган богун жеп калышты. Жылаңаштарды өлкөгө киргизебиз дешип. Бакиевдин убагында Чолпон Жакыповага окшогон эл бузарларга сөз деле жок болчу. Мына эми кутуруп чыгышты ачык эле түндүк түштүк деп бөлүп. Бакиев жок кыргыз эли бир тыйынга турбаган барксыз эл болдук. Бакиев Назарбаевка, Каримовко, даже Путинге да баш ичүү эмес, себеби өзү күчтүү, сабаттуу болчу. Өзүнө ишенген адам башкалардын көзүн карабайт. Атамбаевко окшоп Путинди көргөндө кучагына өзүн таштап кучактап жатып калчу эмес. Акаевко окшоп Каримов же Назарбаевтар менен жолукканда оозу кулагына жетип жалжактап кадимкидей чуркап барчу эмес. Бакиев болгондо азыр Кыргызстан Орто Азиядагы эң алдыңкы өлкө болот эле. Себеби 5 жыл иштеп эч карыз албады. Датка кеми бүткөнчө бир аз чыдап койсок, светта ордуна келмек. Зато Атамбаев окшоп кымбат кылмак эмес. Бакиев Баяман Рыспектерди өлтүрдү дешет. Бирок бир да далил жок. Криминалдар бардык заманда кээде утуруп, кээде бирин-бири өлтүрүп келишкен. Эмне Бакиев Атамбаев окшоп өлкөнү караларга башкартыш керек беле? Биз жакка барып, ар бир үйгө кирип, кайсыл президент жакшы эле деп сурагыла. Бардыгы бир добуштан Бакиев дешет. Бакиев жаман дегенди биз жакта укпайсың. Себеби биз жакта акыйкат сүйлөгөн, чындыкты бурмалалаган коррупционер ууруну колдобогон жөнөкөй адамдар жашашат деп жазат Шамурза Борукулов. Жылдызган Жолдошова, сен настоящий эркек болсоң, анда жүзүңдү ач, духуң жетеби мени менен жолукканга. Экс-депутат Жылдызган Жолдошова интернетте тарап жаткан видео боюнча пикирин билдирип төмөнкүлөргө токтолду. Сталинди сүйлөтүп, карышкырларды бирден атып аткан видеого элибизге таанымал инсандардын аттарын жазып таратыптыр. Булар уурулар деп, менин фамилиямды да кошуп коюптур. Автор ким жана кимдин буйругун аткарып жатканын билгим келди. Мындай кылбайлыбы? Эгерде сен настоящий эркек болсоң, анда жүзүңдү ач. Менин бетиме коюп бербейсиңби? Мен кайсы фабрика же заводду, же болбосо бир кичинекей киоскту менчиктештирип алдым. Эгерде мен мамлекеттен бир нерсени менчиктештирип алганымда, апрель-июнь окуясынын чындыгы менен мен тарабынан айтылган учурда, ошол убакта мени жөн эле жеп коюшмак. Фейсбукта атсак бирин-бирин каралаган, жалган жалалар, уят сөздөр, күнөөсүз адамдарды күнөөлөгөн жана башка ушул сыяктуу акылга сыйбаган маалыматтар. Ошондуктан келеме, автор жолугалы, керек болсо тоого чыгалы. Эгерде сен видеодогу сөздөрүңдү далилдей албасаң, мен сени как шакал сыяктуу кабыл алып, чекеңе атып салайын, духуң жетеби мени менен жолукканга, деди Жылдыз Жолдошова. Алмазбек Атамбаев менен Каныбек Осмоналиев абакка барган акыйкатчыга арызданышты. Акыйкатчы Токон Мамытов улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагында кармалып жаткан айрым мурдагы жетекчилер менен жолугуп чыкты. Мекеменин басма сөз кызматы кабарлагандай, 26 майда Мамытов жана акыйкатчы аппаратынын абактагылардын укугун коргоо бөлүмүнүн башчысы Альберт Колопов атайын кызматтын тергөө абагына барып келишти. Алар Алмазбек Атамбаев, Айбек Калиев, Каныбек Осмоналиев, Дүйшөн Зилалиев, Альбек Ибраимов, Сардар Абдрахманов, Бектурсун Айталиевтер менен жолугуп кабар алган. Сүйлөшүү учурунда экс-президент Атамбаев кан басымы өйдөлдөй болуп жатканын айтса, Каныбек Осмоналиев ден соолугу жакшы эместигин билдирген деп айтылат маалыматта. Маалыматта Осмоналиев ден соолугу начар болуп жатканын айтып, далил катары президенттин жана өкмөттүн иш башкармалыгынын клиникалык ооруканасынын медициналык аныктамасын көрсөттү. Атамбаев кан басымы туруктуу болбой жатканын айтты. Жогоруда аты аталган адамдар, айрым судьялар жана тартип коргоо органдарынын жетекчилери мыйзамсыз иштерге барганын айтып, нааразычылык билдиришти деп айтылат. Акыйкатчы даттануу жана кайрылуулардын баарын жазып алып, аппарат кызматкерлери тарабынан анализ жүргүзүлөрүн кошумчалаган. Баткендин Кадамжай районунун Кызыл Булак айылынын 1993 жылкы тургундары ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген классташына үй салып, ичинде бүтүрүп беришти. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлүнүн маалымат кызматы кабарлады. Жаңы конуштуу болгон Жусуповтун үй бүлөсү чоң, 7 киши жашайт.
өзүнүн жана энесинин ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген. Азиз Жусуповтун классташтары үй салуу демилгесин көтөрүп, ашар жолу менен бүтүрүп беришти. Жаштар курулуш материалдары үчүн жалпы 350 миң сом каражат сарташты. Ошондой эле үйдүн ичин дагы жасап беришти, деп айтылат маалыматта. Демилгелүү жаштарга эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги менен Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясы мындай жакшы демилгеси үчүн ыраазычылык каттарын тапшырган. Булак Спутник агенттиги.